Расмий эмес маалыматтар боюнча Орусияда иштеп жаткан кыргызстандык мигранттардын саны миллионго жетип калды дейт. Эми ошо мигранттарды карап көрсөм, көпчүлүгүн аялдар, кыз келиндер түзөт экен. Бир сөз менен айтканда, Кыргызстан деген өлкөнү негизинен сырттагы иштеп жаткан аялдар, кыз келиндер акча жөнөтүп багып атат деген эле тыяна келип чыгат. Ал эми аял затка мамлекет кандай мамиле кылып келатат деген суроо болчу болсо, дароо эле аял затка кылган мамлекеттин мамилеси укмуш деп айтууга негиз жок. Бирок бул деген Кыргызстандагы аялдарды мамлекет таптакыр эле кор тутат дегендик эмес. Анча мынча өлкөлөргө салыштырмалуу Кыргызстанда аялдардын жашоосу, укугу жаман эмес, жактарыбыз дагы бар. Анан анча мынча өлкөлөрдөн аялга мамлекет кантип мамиле кылыш керектигин үйрөнчү жактарыбыз да барбын. Кезектеги көрсөтүүбүздө Кыргызстан деген мамлекеттин аял затына жасаган анча мынча жакшы, анча мынча начар мамилелери тууралуу кеп кылабыз. Эфирде багыт көрсөтүүсү. Ассаламу алейкум. Эй, Россия, Россия, бир боор энем, биз өңдү тоо кызына койдуң кенен. Өзүн да багып, Кыргызстандагы үй бүлөсүн, туугандарын да кошо багып, Орусияда иштеп акча тапкан өзүнө тең чыйрак кыргыз кыз келиндер бар. Москвада 3 жылдан бери официантка болуп иштейм. Кызым Орусияга акча тапканы кетти деп Кыргызстанда ата эне жүрөт. Акча тапканыго таап атат, таппай кыйынчылык көрүп ар кандай жолго түшүп, Россияда боюнан алдырып төрөп таштап кеткен кыргыз кыз келиндер дагы көбөйдү. Орусияда тетир жолго түшүп кеткен кыргыз кыздар үчүн намыстанган улутчул эркектердин тобу пайда болуп, улутту уят кылган кыздарды сабап, тепкилеп тарбиялаган мисалдар болууда. Бонус тайп бонус. Мен чын мында бияка келгеним абдан болду да. Токулук айылындагы Бишкек Ош жолунда 38 жаштагы кыргыз келини Барниса Баркабаеваны машина менен койдуруп кетип, аял каза болду. Машина айдап бараткан ысынбычы Евгений Соловьевдин майык кызматкери кармаганда машинени башка бирөө айдаган деп жазып коелу деп сунуштап, али күнчө ал жазаланбай келет. Слишком удар менен ургандыктан алды жакка учуп эле кеткен. Жалпысынан бу жер планетасында жашаган бардык кишилерди адамзат деп жалпылай атап коюшканы менен ошол адамзат эркек жана ургач болуп экиге бөлүнөрүн жакшы билебиз. Жараткан эркекти топурактан жасап, аял болсо анын кабыргасынан жасалганы дагы айтылып жүрөт. Кудай пендени ошентип жаратарын жаратса дагы эркектин эркекте, аялдын аялда өзүнчө бир бирине окшошпогон табияты бар. Эркекте бар мүмкүнчүлүк аялда жок, аялда бар мүмкүнчүлүк эркекте жок. Айтор бирин бири толуктап турган жан кылып жаратыптыр Кудай. Ошо экөөнүн эки башка мүмкүнчүлүгүнө жараша коомдо аялдын аялда, эркектин эркекте орду ролу болуп келгени менен эркек ким, аял ким, алардын коомдогу орду кандай болушу керек деген суроолордун тегерегинде али күнчө талаш көп. Эркек сырттан аңчылык кылып, аңуулап келип, аял үйдө бала карап, эркектин тапканын жеп олтурган доорлор азыр артта калып, керек болсо эркеги түрдөп тамак бышырган, аял самолетто учуп спорттук чемпионаттарда штанга көтөрүп чемпион болгон замандарга дагы келип жеттик. Кептин төркүнү аял жөнүндө болуп аткандан кийин аялдын бүгүнкү күндөгү орду ролу таптакыр өзгөрдү деген маселени айтканы турубуз. Башканы коюп, Кыргызстандагы аялдар туурасында айтсак, Борбор Азия чөлкөмүндөгү аял затынын арасында бизде аял укугу, аял теңдиги кыйла либералдуу мүнөздө. Аялдын саясаттагы орду, коомдук иштердеги орду, атүгүл кийинки убакта пикет, митинг уюштуруп, адам укугун коргоп жаткан уюмдардагы аялдын орду Кыргызстанда алдыганча кененирээк. Бирок бул Кыргызстандагы аял затынын абалына байланышкан маселенин бир гана бети. Экинчи бети бөлөгүрөөк. Өлкөдөгү экономикалык кыйын абал, жумуштун жоктугу, бала чаканы багуу үчүн нан табуу аргасынын өтө эле кыйындап кетиши, мунун баары ар бир үй бүлөгө кедергисин тийгизди. Үй бүлөнү багуу, кийинтип ичиндирүү маселесин өз мойнуна алып келген эркектердин көбү иштин жоктугунан жөн гана үйдө олтуруп калды. Базарга чыгуу, соода иши менен айылдын шаарга келип, алды сатты менен тиричилик кылуу, атүгүл алыскы Орусия тарапка жөнөп ошол жактарда иштеп акча табуу мындан 15-20 жыл мурун кыргызстандык аялдын түшүнө дагы кирбесе эле. Азыр негедир эркектер үйдө олтуруп, аял сырттан акча таап, үй бүлөнү бакканы кадыреселикке нормага айланып бараткандай. Кышында суукту суук дебей, жайында аптапта ысык дебей, мөмө чөмө сатып, кийим кечек сатып, айтор базарларды карасаң ким көп,
аялдар, кыз келиндер көп заман болуп баратат. Бир замандарда мектептерде окуучулар келечекте ким болгон келет деп суроо берилсе, мугалим, врач, илимпоо сыяктуу максаттарды айтып келген болсо, азыр айрыкча айыл жергесинде окуп жаткан бала болобу, кызбы окуучулар Россияга барам, көп акча таап, бутка турам деген максаттарды алдына кое башташты. Кээ алардын тилегинде, максатында деле эмес. Кеттим бар, кийинки учурда 10 гүлүнүн бир гүлү ачыла элек куракта, эзели мурун көрбөгөн алыскы Россияга барып, же иштен жок, же акчадан жок, ар кимге кор болуп, тагдыры талкаланып аткан кыргыздын кыз келиндери тууралуу сөз жүрүп атат. Россиянын статистикалык маалыматтарында эмки учурда Кыргызстандан барган кыз келиндердин аборт жасатып, бойдон алдырган учурлары, же болбосо төрөп таштап кеткен мисалдары өтө көп катталууда. Ага кошулташыл болуп, жанагыдай Россияга барарын барып алып, иши жүрүшпөй тескери жолдорго түшүп, сойкулук менен жан баккан көрүнүштөр кездешүүдө. Акыркы кездерде мына ошондой көрүнүштөргө арданып, намыстанып, чет жерде кыргызды уят кылган кыздарды жазалайбыз деген кыргыздын өзүнчө бир жазалоочу топтору дагы пайда болгону сөз болууда. Атүгүл Россияда кыргыз жигиттер туура эмес жолдо жүрөсүң, кыргызды уят кылып атасың деп айрым бир кыздарды кармап алып, тепкилеп, уруп, согуп жазалап, анысын телефонго тартып алып, интернет беттеринде жайылтып ийишкен экен. Жазалоочу жигиттердин бул жоруктарын туура көргөндөр менен туура көрбөгөндөр интернет майданында карама каршы пикир айтышып, тилдешип, сөгүшүп өз ара чабышууда. Кыргызстандан жумуш издеп барган эркегин деле, аял кыз келинин деле ишине батырган кеп ошол Россиядан иши жүрүшүп бутунда тургандары дагы болууда. Тилекке каршы тагдыры ташка, ар кандай жолдорго түшүп кеткен кыз келиндердин окуяларын угуп көрүп дагы жүрөбүз. Теманы Элвира Байсаева улантат. Туулуусун мекенде эмес, бөтөн жер, бөтөн элде эптеп тырмалаңдап акча таап, бутума турсам дегендердин жолу мына ушул Бишкек Москва каттамынан башталат. Жаздын келиши менен Россияга жөнөчү поезди күткөн кыргыз мигранттардын саны үзүлбөйт. Мындагылар жыргал турмуштан качкандар эмес. Өз жеринде өзүнө үй салайын деп Россияга курулуш тармагына эмгектенген кетип жаткан мырзалар. Бала акырын таштап, эркектикти аялдыктан милдетти мойнуна жүктөп, узак сапарга аттанган аялдар. Бактыгүл Куттубек ага карындаш, эми Россияга каражат издеп жөнөгөн кыргыз мигранттардын катарын булар да толукташат. Өз жеринде деле жан багып иштесе болот дешет, бирок кыйла көп акча, аны менен жаркын келечекте элестеткен Россиядан байып келесиң деген кызыктуу аңгемелер кыргыз жаштарынын көпчүлүгүн арбап барат. Иштегениңе жарашат, жакшы карганда чогулат. Мисалы канча акча аласың? Бир айда супермаркеттерге товар ташып, аркырке коюп. Кудай бирсе ошонун эле иштейм же жестем менен иштейм көрөбүз. Бирсин акчасы да жакшы да э. Э, жакшы. Жакшы. Мындай эле барлык кетип турбай, же городско бул жакта эме жумуштун эмесинен мындай көптөр эле эме болуп атат да, ошо жака кетишип атат. Алла таалам жол берсин. Мен сен жетолай. Мындагылар 3-4 күн дегенде Россияга кирип барышат. Бир билеттин баасы 9000 сомдон жогору. Андыктан мигранттардын поезди тандаганын себеби дагы ушул билеттин арзандыгынан. Расмий маалыматтар боюнча 800 000, расмий эмес маалыматтарга ылайык, миллиондон ашкан кыргыз мигранттарын жарымын кыргыздын кыз келиндери түзөт. Алардын 90% кара жумушта иштегендер. Жашы жете элек кыздардын дегиле Россиядагы аял мигранттардын көптүгү жагынан да Кыргызстан, Тажикстан менен Өзбекстан өлкөлөрүнөн алдыда. Нервимди успокоить этсем деп, тамеки чегип, арак ичип, анан уже башкасын кыла башташат. Кыздар өз акча тапсак, митсек, акча таба албайт мисалы, тапса дагы аз болсо, мындан көп тапсак деп көрү өзүн өз денесин саткандар бар.
ата бабабыз да кыз баланы алыска нан таап кел деп чыгарган эмес. Анан кийинки учурда эле баягы кредит алып алышып эле анан кыздарын дагы алыска 17-18 жашында жөнөтүп коюшуп атат. Бияка келгенден кийин документтери туура эмес болуп эле анан ишке албай анан кийин туура эмес жолдорго түшүп кетип атышат да. Төрөп умуркайларын тыштап кеткен, андан көрө төрөп эле койбу. Абортторун канча аборт кылышат? А мына подпольный аборт деген түшүнүк бар да. Подвалдарда же болбосо жанагы квалификациясы жок. Ошол эле өзүбүздүн кыздардын арасынан чыга калган абортчулар бар. Алар аборт кылат. Алардын жанагындай гигиениясы начар шарттарда аборт кылып, алардын ден соолугуна аябай чоң зыян келтиришет. Өзүбүз мамлекеттин жашынакай кыздарды жумуш менен камсыз кылып койсо, бул башка шаарларга чыкпайт эле да. Эми ошол эле бизде жакшынакай уул, жакшынакай кыздарды төрөй турган сулуу кыздарыбыз ушул жакта ден соолуктарын бузуп, пол жууп, анан ар кандай кордуктарды көрүп жүргөн кыздарыбыз көп да. Канча тажик мен? Сиздер тасмадан көрүп турган күлгүн жаш курагындагы кыргыз кызы, аны ары тоголотуп, бери тоголотуп, башка көзгө тепкилеп жаткандар да кыргыз балдар. Кыздын башка улут өкүлдөрүнө абийирин тебелетип туш келди эркектер менен ыплас иштерге барып жатканына ызырынып, Кыргызстандын же Россиянын мыйзамдары менен эмес, өз мыйзамдары менен жазалап жаткандар. Кечирип коюңуздар, мындай үч балаңы ойлобойсуңбу? Тасмада жаш кыз эмес, үч баланын энеси. Аны да Россияда өзүлөрүн улут үчүн күйгөндөр катары сыпаттаган кыргыз эркектеринин тобу улуттуу уят кылып, кыргыздын бетин көөлөп, ар ким менен ар кайсы ишти жасап жатасың деген доомат менен көчөдөн эле жыпчылаңаш чечинтип тасмага тартып, өз мыйзамдары менен жазалап жатканчак. Муну токтотуу үчүн ошо күйөөлөр ээ чыгыш керек да. Чындап эле ошондой. Биякта Кыргызстанда күйөөсү бар, никеси болгон аялдар ошол жактан турмушка чыгып алып атышат да. Нерсеге бир жактуу караган туура эмес. Ал балдар деле айласы кеткенден ошентип атышат. Анткени мисалы тажиктер, мен өзүм анда башыман өткөн да, тажиктер менен же азербайжандар менен араздаша кетсең, алар дароо ушуну бетиңе кармайт да. Силер атыңарга, карындашыңарга ээ чыга албайсыңар депчи. Биз мына биздин служанкабыз кыргыз деп коет мисалы. Биздин үйүбүзгө келип кеткен кыздар кыргыздар деп коет. Ошентип чычалантат. Сапаттуу түрдө жумуш орундарын татыктуу маянасы менен чечип бермейинче миграция боло берет. Миграция күчөп да кетиши мүмкүн. Россияда дагы мындай ар кандай кыймылдар пайда болуп аткан бул туура эмес. Бул биздин мамлекеттин ичинде болуп аткандын баягы зеркальный отражение деп коет го, ошондой болуп атышы мүмкүн. Тияктан дагы биз деген кыргызбыз, биз деген ушундай мамлекетпиз, биз деген ушундай элбиз деген дагы мындай башка жерлерден ойлонуш керек да. Анан ошо өзүбүздүн кыргыз кыздарды эгерде ошол жерден басмырлап кыйнай турган болсо, анда кана өзүбүздүн кыргызчылыгы, өзүбүздүн кыздарыбызды ошол жерден коргоп, ошол жерге жардам берүү маселесин караш керек да. Мобилдик телефонго тартылган бул тасмалар интернет сайттарында пайда болоору менен түркүн талаш талкууну жаратты. Фейсбук сайтынын колдонуучулары жазган ой пикирлерин айрымдар менен бөлүшө кетели. Менин оюмча кыздар Орусияда гана эмес, өзүбүздүн өлкөбүздө дагы бузулуп жатат. Россияда деп акцент кылбаган туура болот деп ойлойм. А башка улуттун өкүлдөрү менен жүрсө, ал өзүнүн жекече тандоосу, анын жаман жери жок. Кыздарыбыздын өтүмдүүлүгүнөн эмес, доступныйлыгынан башка улуттарга уят болуп жатабыз. Менин угушумча башка улуттардын кыздары Россияга турмушка чыгып, жолдоштор менен барышат экен. А биздин кыздар 18 жашы толуп толбой кетип жатышат да, башка улуттардын жигиттеринен жем болуп атышпайбы? Ата-энелердин мында күнөөсү өтө чоң.
Ошол кыздарды тарбиялайбыз деп фашисттер чыгыптыр. Кыздардын башын буту менен жара тээп жаткан видеону көрдүк. Бузулуп жатат, көбөйүп жатат деген сөздөрдөн улам фашисттер пайда болуп атпайбы? Кыздарыбыздын өмүрүн кыйып албайлы. Кыздарыбыздын бузулушуна биринчиден эркектер күнөөлүү. Кыздарды бузуп коюшат, анан кыздарыбызда боло берет экен деп жүрө беришет. Кавказдардай кыздарыбызды карасак бизге деле жарашмак. Биз уялганда эле эмес, кудайды деле унутуп калдык. Мамлекеттин мындай эч нерсеге күчү жок. Бул маселеде жалаң эле эркектерди күнөөлөгөн болбойт. Көргөндүн көрбөгөнү курусун дегендей, турмушунда кичине эле кыйынчылык болуп калса, аялдар жолдошторуна сен мени бага албай жатасың, мен Россияга кетем деп беш баласын таштап жолдошу уруксат бербесе кетип жатпайбы? Анан барып кылган иштери ушул болуп жатат. Укугу тепселип, намысын корголбостон жанагындай кыйналып жөнөткөн акча тыйын тыпырды жеп жаткан ата эне бүгүн акылына келиш керек. Ошол эле кезде эркектер эмне менен эркекпиз? Эркектик бул деген сөз ошол үй бүлөнү аялды баягы коргоп, ошону жакшы турмуш менен камсыз кылып берүү менен. Кыздарыбызды алыска жөнөтпөш керек. Эгер жөнөтө турган болсо шарыятта кыздын өзүнүн өмүр жолдошу менен барыш керек. Эгер өмүр жолдошу болбосо никеге турууга мүмкүн болбогон бир тууган байкеси, иниси ошол эмелер менен кара сапарга чыгууга шарыят уруксат берилет. Ошол эле Россияда аялды кароолугунда сактап, мээнети менен акча таап, түз жолунан тайбагандар жок эмес. Москвада 3 жылдан бери официантка болуп иштейм. 13 жылдан бери ошо Россияда, Москвада соода кылам. Базарда иштейбиз. Ошол эле тажик, өзбек жана башка мигрант аялдарга караганда далай тепкичтерге жогору көтөрүлгөн айымдар кыз намысын сактап, андан тайбаган кыргыздын бийкечтерин айтсаң сөз жетпейт. Сиз менен биздин арабыздан эч кимибиз өзүнүн аялын, кызынын же келинин же болбосо карындашынын сиңдисинин Россияга барып иши жүрүшпөй кыйналып аргасы тескери ишке барышын жаза тайып боюна бүтүрүп анысын аборт кылышын же болбосо төрөп таштап кетишин анан да өз бетинче жазалап тепкилеген балдардын кордугуна кабылышын эзи эле каалабас элек. Баары көрүп билип турган проблеманы мына ушул проблема ушундай экен деп айтып коюу менен маселе чечилбейт. Жанагы сиздер жогоруда сюжеттен көргөн кыргыз кыз келиндеринин боюнан алдырышы, таштап кетиши, кийим көрүнгөн менен жаман жолдордо жүрүп анан токмокко кабылышы бул көйгөйлөрдүн баарынын түпкү чордону каякта жатат? Өз жарандарынын иш менен камсыз кыла албаган мамлекеттин беш элдигиндеби? Кызын андай бол мындай бол деп теске албаган ата энедеби? Үй бүлөнү үй бүлөдөй тыңдап бага албаган эркек сөрөйдүн жүнү боштугундабы? Суроолор көп жана ар тараптуу. Тескери жолго түшүп аткан кыздарыбыз кыргыз улутунун кыргыз намысын тебелеп атат деген маселелерди мындай таштап ар бир адамдын жаман же жакшыны тандоодо өз укугу өз эрки бар экенин эске ала турган болсок кыз болобу эркекпи наркы беркини өз башынча аңдап түшүнүп калган куракта кимди аялдыкка алат, кимге күйөөгө чыгат, каякка барат, кантип иш кылат, ким менен эмне иш кылат, кантип сүйлөшөт, кандай мамиле кылат, бул эми чоңоюп бой жеткен ар бир адамдын өз эрки. Мына ушул өңүттөн алганда жанагы сюжетте көрсөтүлгөн кыргыз жигиттеринин намыс кылып кыздарды жылаңаштап тепкилеши тырмакча ичинде тарбиялашы бул жеткен жапайылык деңизчи. Бирок биздин татынакай кыз келиндерибиз чет жактарда жүргөндө боюнан алдырбай, аборт кылбай, баласын төрөп таштап кетирбей, атүгүл ошол иштерге жеткирбей эле түз жолдо жүрүш үчүн мамлекет эмне кылыш керек деген эле маселе туурат. Эми албетте Россияда жүргөн кыргыз кыз келиндеринин баары эле ошентип тескери кетип, тескери баскан жери жок. Өз бутуна туруп бизнеси жүрүшүп, өнү өсүп аткандар дагы бар. Багыттын журналисти Эльвира Байсаева мына ушул жогоруда сөз болуп аткан теманын алкагында аялдарды колдоо борборунун координатору Топчугүл Шайдуллаевага кайрылып, бир катар суроолорду берип, маек алган эле. Көңүл буруңуздар. Россияга кеткен мигранттардын саны жылдан жылга өсүп атат да. Алардын арасында бул акыркы убакта кыз келиндер 30-40 расмий маалымат боюнча, мындай маалымат боюнча андан дагы көп. Бул деген аялдарын бага албаган эркектердин буга күнөөлүү деп атышат. Кээ бирөө болсо ошол мамлекет ушул эркектерди иш менен камсыз кыла албайт, ошон үчүн мамлекет күнөөлүү дейт да. Буга сиздин оюңуз кандай? Мамлекет күнөөлүүбү? Күйөөсү күнөөлүүбү деген күйүн экөө тең күнөөлүү деп айта алам. Баягы приватизациядан кийин бизде экономикалык реформа башталбадыбы, аялдар, кыз келиндер жумушсуз калды. Ошол эле учурда биринчи кезекте кыз келиндер жумушсуз калды, андан кийин алардын күйөөлөрү жумушсуз калды. Анан булар турмуш тиричиликтин айынан миграциянын биринчи толкунуна эркектер кабылган, биринчи эркектер кете баштаган. Андан кийин такыр айласы кеткенде
айла кеткенде айла курбанданан кыз келиндер баштаган. Биздин өлкөдө миграциялык саясат бүгүнкүгө чейин иштелип чыккан эмес. Миграциялык саясат жок биздин мамлекеттин. Системалуу мамлекеттин саясаты ишке кирмейин, бизде проблема боло берет. А эми эркектердин бага албай калганды. Эркектердин бага албай калгандыгы бул чындык болду Кыргызстанда. Себеби биринчиден биздин жигиттерибиз жакшы иштеп аткан жигиттерибизди жумушун жоготуп коюшту. А жумушсуз калган эркектер деградацияга кабылды. Мына сиз айтып өтпөдүңүзбү, ушул аялдар ушул жашоо тиричиликтин айынан көпчүлүгү ушул мигрант болуп чет жерде бөтөн элде жүрүшөт депчи. Ал туура, ал факт да. А бирок деген бүгүнкү күндө эң өкүнүчтүүсү ошол мигранттардын арасынан башка улуттар деле бар деңизчи, бирок ошол эң олуттуу бөлүгү мисалы кыргыз кыздары, кыргыз келиндери жаман жолго түшүп, аборт кылдырып көпчүлүк учурда балдарын төрөп коюп, таштап коюп ошенткен учурлар көп болуп атат да. Биз кантип буга чекит кое алабыз жана кантип күрөшүшүбүз керек да? 17 жаш, 18 толбогон кыздар ошентип кайдасың Россия деп кетип атышпайбы? Анан бул кыздар баягы турмушка даярдыгы жок. Улар баягы эркек аялдын өз ара мамилесине даярдыгы жок кыздар. Булар бөтөн эл, бөтөн жерге барышат. Булар алданып калып атышпайбы байкуш кыздар? Азгырылып калып атышат, алданып калып атышат. Анан ушундай кыздарды акчалуулар пайдаланып атышат. Көрдүңөрбү? Эми биз кантип чечет элек муну? Мен бир эле жолун айтат элем. Бизде ошо кыздарды 11-нчи классты бүткөндөн кийин биз кыздарды кесиптик окуудан өткөрүшүбүз керек. Ал сөзсүз эле 5 жыл университетке ушундай олчойгон контракттарды төлөп окутуш эмес. Мына ушул 11-нчи классты бүтүп аткан кыздарды эле биз ушундай бир 6 айлык, 1 жылдык ушундай кесип бере турган окууларга окутуп, ушуларга бир жумуш бербесек, биздин ошол жаш жакшынакай кыздарыбыз агылып кете берет Россияга. Мындай бир ой туулат да кээ биринечи, кээ бирде кыздар деген өзүлөрү эле оңой оокатты издешкен жокпу депчи бул жерден. Анткени бир тарабы жакшы эле ийгиликтерге өз аракети менен кылып, ар кандай мындай иштерге барбай эле жакшы эле аракет кылып иштеп жүрөт, а кай бир тарабы болсо ушундай жолдорго түшүп калып атат да. Өзүнүн билимий кесиптик даярдыгы бар кыздар көбүнчө ошондой бир жетишип атышат. Эми тилекке каршы мындайлар саналуу бизде. Жанагындай көйгөйгө көбүнчө кабылып калгандар кимдер? Бир кесипти аркалай албагандар, билими жок, турмушка даярдыгы жок. Анан баягы сен айткандай алардын арасында чын эле ушинтип деле акча тапса болот экен, ушинтип эле оңолуп кетсе болот экен, мен анан башка мен эмне аргам бар эле деген жеңил ойлуу кыздар да болуп атат. Биздин мына ушул проблеманын бар экендигин биз жашырып жаппай айтканыбыз туура. Анан эми бунун эң бир коркунучтуусу жаман жагы бул биринчиден биздин кыргыз улутунун атына көө жагат. Жамандыр жакшыдыр мамлекетибиздин аброюна дагы туура келбейт. Ошо кыргыз кыз келиндерин ошо Орусияда дагы кордоп аткан башка улут эмес, биринчи кезекте биздин өзүбүздүн кыргыздын жигиттери болот. Мына ошол жерде туруп алып смс менен бул жакта балдарын багып ошо үйүндө отурган аялына талак жазышып башка аял алышып, ал жакпаса дагы башка аял алышып, баягы үй бүлөлүк баалуулукту жоготуп коюшту. Колуна кичине акча кармаганда кичине бир баягы иши жүрүшүп кеткен көп мырзаларыбыз тилекке каршы. Эмне көп, кыздар көп деген түшүнүккө кабылып атышат да. Акыркы убакта жана интернет, ошол эле интернет булактарында массалык маалымат каражаттарына жанагы Россиядагы жана кыз келиндердин мындай кыйшын баскан кыз келиндерди мынтип тескеп аларды деген өз мыйзамдары менен жазалаган бир кандайдыр бир улутчул бирикмелер пайда болуптур деген сөздөр чыгып атат да. Бул сиздин көз карашыңыз кандай? Анын кимисиники туура мисалы? Мына ата эне кызын ушу иштеп кел деп Россияга жиберип коюп атат да. Мына ушуга мен өтө таң калам да. Мүмкүн анын турмушу оордур, а бирок ушу маселе сөзсүз эле Россияга барып иштеш керекпи? Көрдүңөрбү? Бүгүн Россияга барып иштеш бир байуунун дагы бир жолу болуп калды да. Байуунун да жолу болуп калды да. Ушундай бир жакшы нерсеге жетүүнүн жолуна айланып баратат да тилекке каршы. Эми кыргыз жигиттери ошондой кыздарды топтолушуп алып, ошондой уруп согуп тарбиялаган бул деген чындап келгенде эгер мыйзамдын чегинде алып карасак бул деген укук бузуу, бул деген кылмыш. Эгер ошол жигиттер чындап кыргызына күйсө, кыргыздын кыздарына күйсө, ошо жигиттер ошо кыздарга
жумуш таап берсин ошол жерден. Ошо кыздардын башка жол менен акча табуунун жолуна жардам берсин. Кыргызда аял киши бул үйдө бала бакырасын багып, тарбия менен көбүрөөк, тарбияга көбүрөөк көңүл буруп, жолдошунун кирин жууп, тамагын жасап, үйдө бир мындай үйдүн куту деп келебиз да. Эркектер болсо, бул аялын багыш керек деп айтылат да. Эркек аялын багыш керекпи же мамлекет аялын багыш керекпи? Бир чоң нерсени ачык эле моюнга алыш керек да. Бүгүн көп кыргыздын жигиттери намыстанбай калды. Аялы бакса деле, ушу менин аялым багып атат деп эле ошону мындай нормалдуу эле нерсе катары кабыл алып калды. Намыстанбайт. Бүгүнкү кыргыздын жигиттери иштебей калса деле ошону мойнуна алып калды, үйдө отуруп алыпчы. Бүгүнкү биздин кыргыздын жигиттери аялын алыска кетирип атат, барып иштеп таап кел депчи. Эгер эки буту басып жүргөн, эки көзү көрүп жүргөн, эки колу иштеп турган кыргыздын жигити эч убакта балдарынын энесин, аялын бир алыс жака барып иштеп үйгө тамак аш алып кел дебеш керек да. Көрдүңөрбү? Кептин баары ушу бүгүнкү биздин ошол эркектердеги баягы илгертен салт болуп келе жаткан мойнундагы жоопкерчиликтин мындай жок болгону, намыстын азайгандыгы чоң көйгөй болуп калбады. Кызыктуу маек куруп бергениңизге чоң рахмат, ишиңизге ийгилик. Силерге да ийгилик. Аял үйдүн куту, аялсыз үйдүн көркү жок деген сөздөр жөн айтылбаган чыгар. Аялдын урматы үчүн делинип, жылдын бир күнүн тагыраага 8-мартты белгилөөнү өкмөт майрам катары киргизип, эркектер аял затына гүл сунушуп, белектерди беришет эмеспи? Бишкектин четиндеги Сокулук айылында жашаган 38 жаштагы Барниса Баркабаевага дагы жыл сайын 8-мартта куттук айтылып, бала бакырасы жолдошу майрам менен куттукташчу. Быйылкы 8-мартты ал үй бүлө көзү өтүп кеткен Барниса Баркабаеваны армандуу эскерип тосушту. Ушу жылдын февраль айында Сокулук айылындагы Бишкек Ош жолунда жол жээктей бараткан Барниса эжени Форестер үлгүсүндөгү машина койдуруп кетип, натыйжада аял дароо мерт кеткен. Кырсык болгон жерден анча алыс эмес жерде турган майы кызматкери бул окуяга өзү күбө болуп, машиненин эсин териштире келгенде Форестердин эси мамлекеттик коопсуздук комитетинде иштеген Евгений Соловьев экени ырасталган. Майы кызматкеринин айтымында чекист Евгений дароо эле менин ордума рульда башка бири отурган деп жазып койбойсуңбу деп күнөөнү өзүнөн алыстатуу аракетин көргөн. Ант бейлиби, мынт бейлиби деген сөздөргө жоошутууларга көнбөй, майы кызматкери принципиалдуу түрдө болгонун болгондой, көргөнүн көргөндөй жазып, өз милдетин так аткарган. Азыр окуяга байланышкан материалдардын баары аскер прокуратурасына өткөрүлүп берилиптир. Аскер прокуратурасы баарын тактап бүткөн соң иш сотко берилет. Ал аралыкта жанагы Соловьев деген чекист каза болгон аялдын үй бүлөсүнө барып акча сунуштап, көңүлүн алуунун аракетин кылып жүрүптүр. Теманы Медер Ширметалиев улантат. Барниса эже туру кезинде бала бакырасы менен Сокулук айылындагы ушул үйдө жашачу. Азыр ал жок. Автоунаа сүзүп кетип, бул жарык дүйнө менен кош айтышты. Барниса Баркабаева таң эрте туруп, балдарынын башынан сылап, күн сайын өз тиричилигин өзү кылып, бирөөгө жамандыгы жок жөнөкөй эне болгон. Ал көз жумганда бери үй бүлөсүндө жар көчкөндөй, балдары томсоруп, эне мээриминен ажыраган бойдон кала беришти. Күндөр жаңырып өтүп жатканы менен Барниса эженин жарыктыкта келеси балдарынын көз алдынан кетпей, каректеринен жашайланып, Куран окуткандан башка эч аргалары калбагандай. Сегиз жылдан бери квартирада отурат. А бүгүн эни баласы менен кызы менен атасы Россияга кеткен. Эни там памал алып. Ооба, ушул жерде отурат. Мына үч бала калды да эни.
Барнис эже бала бакырасы жолдошу менен 8 жыл мурун Бишкекке көчүп келип, азыр сиздер көрүп турган үйдө батирде жашачу. Жаз келген сайын талаа иштерине чыгып, кетмен кармап дыйканчылык менен алек болчу. Башка иши деле жок болгон. Жолдошу Орозбай Шадиев уулуу кызын алып Россияга иштегени кетип, Барнис эже 2 баласы менен үйдө калган. Жолдошу экөөнүн ортосунда 3 баласы бар. Анын бири Майназар. Майназар менен маек кылганыбызда өзү азыр 13 жашта болсо дагы кайраттуу жигит экен. Сурообузга такылдап жооп берип, окуя болгон күндү айтып берди. Комаз бирөөгө жолуп келем деп, азыр тамак жасап коюп, азыр туруп турган, бирге тамак ичебиз деп чыгып кеткен болчу. Анан ошону күтө отуруп келген, аз келип калат деп ойлоп, неме күтө отуруп уктап калыптырмын. Анан эртең менен эле уже апам жок экен турсам, анан кийин мен уже звонить этип баштадым. Ошого айтышты неме деп, каза болду деп. Слишком удар менен келгенде апам түрткөндө тети жерге чыгарып жиберген. Карабайсызбы? Мо. Мондай келгенде, мондай чыгыш үчүн дээк эле канча деген неме нерсе керек да. Слишком удар менен ургандыктан алды тияка учуп эле кеткен, как положено эле. Бири айтса, бирисиге ишенбей ушинтип жетип келдим, ойлогом апам тосуп алат го депчи, жакшы болуп кетет го деп. Эч ишене албай, чын өлгөндө эч ишенген жокмун да. Анан самолеттон түшкөндө деле апам келген жок. Өзү утасып барган эле, бирок тосуп алганда келген жок да. Үйгө келдик, үйгө келсек уже бүт бар эле отуруптур, ыйла уже. Ошондо айтты эме депчи, койдук деди. Ошо боюнча эле эмне болгонун даже сөөгүн да көрбөй калдым, эчтекеге жетишпей калдым. Жолдун тапрагы өтпөй эле койду дегем да. Азыр жолдо апасы. Мурзабек Бабаяров милициянын старшинасы. Сокулук районунда жол көзөмөлдөө кызматында иштейт. 29 февралда чоң жолдо түнкү караолдо туруп, окуяга күбө болгон адам. Ошол убакыттары 23-20 чамасында келип, машинама эришип, от алдырайын деп турган учурда жолдон катуу үнчүп калды. Андан эле артымды карасам, уже кулап бараткан аялды көрдүм. Уже фаранын жарыгына машинелер өтүп атат. Кайсы тарапта болду ушул жерде? Ушу көргөз бересизби? Мындай примерно тети жолдо бирдемелер жатпайбы? Ошондон берирээк болду да примерно. Ошондон берирээк бул жака чейин болду. Анан ошол жерден тети эмнеге сүлдү бардырга. Мен чуркап жазламды алып тумагым кийип чуркап бардым. Машинаны качырып койбойлун ким экенин. Кармайлы деп өз убагында жумушта оперативник ракет кылып тигини кармаганда тиги Женя СМИшниктин деп түштү оң тарабынан, машинанын оң тарабынан. Барниса Баркабаеваны өлтүрүп сүзүп кеткен адам жөн гана айдоочу эмес, мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин кызматкери Евгений Соловьев деген жигит болуп чыкты. Кырсык болгон жерде изин суутуп аргандай аракеттерди жасаган. Бирок окуя Сокулук райондук ички иштер башкармалыгынын жанында болгондуктан тезинен ыкчам топ келип Евгений Соловьевду колго алышкан. Ал эми Соловьев болсо ошол жерде милицияларга ар кандай коркутуу үркүтүүлөрдү жасаган. Сизге дагы келип айткан турбайбы? Рульда мен эмес башка отурган деп айтып кой, эми күбө болуп калдым, свидетель болбошо элим барын окуяны көрүп калдым, башка отурган деп айтып кой деп ошондой сунуштар жасаган турбайсыз? Ошондой сунуштар болду, бирок аялдын каза болгонундан көрүп туруп андай кылганга жетиңиз барган жок деп? Барган жок, эми ал жерде аял каза болуп атса, мен өзүм явно көз менен көрүп турсам зарылер экенин билмейм. Көрүп турсам андай кылганга жүрөк чыдабайт. Соловьев ошо машинадан түшкөндө сиз менен сүйлөшүп атканда мындай баягы мас же суу абалын байкадыңызбы? Кандай? Ну просто спирттик ичимдиктер эми ичине жыттанып турган. Эми началкы ичине жыттанып турган. Биз ошол маркум Барниса Баркабаеваны сүзүп кеткен автоунааны көрөлү деп атайын ошо токтотуучу жайга келдик. Бул жерге ошо Сокулук райондук ички иштер башкармалыгынын ыкчам тобу ошо автоунааны алып келип бул жерге коюп кеткен. Азырынча тергөө иши жүрүп аткандыгына байланыштуу машинаны алып кетүүгө болбойт. Эми ошо кандай ылдамдыкта келип сүзүп каза тапкан, окуя кандай болгон, мына машина алдымда турат, көп деле комментарий талап кылбайт. Көрсөңүздөр баардык нерсе өзү түшүнүктүү болот.
Бул өзү Subaru Forester деген үлгүдөгү автоуна, көнчүм бул автоуналарды Кыргызстанга Япон мамлекетинен алып келишет. Байкасаңыздар, бул жерде азыр опечатана деп тергөөчүлөр баягындай чаптап кеткен, тергөөшү жүрүп атканына байланыштуу. Бул жерде бир нерсени байкаса болот, бизге жанагы жол көзөмөлдөө кызматы Мурзабек байке айтып бергендей, машинанын рулу оң тарап жактан экен. Демек ошо оң тараптан түшкөн Соловьев өзү болгон ошол кезде. Болгон окуя болду. Барниса Баркабаеваны бир топ жерге ыргыта сүзүп кетип, өлүмүнө себепкер болуп отурган Евгений Соловьев маркумдун үй бүлөсүнө басып барып көңүл айтып, кечирим сурап дагы койбоптур. Атүгүл азыркы күнгө чейин мас абалда машина айдаганын таанып, окуяга ортомчу кишилерди салып, качып кетүү аракетин көрүп жүрөт эмиш. 281-чи кылмыш жаза кодексинин 281-чи статьясынын 3-чү бөлүмү менен Соловьев Евгений Павлович үстүнөн кылмыш иши козголду. Бирок бүгүнкү күнгө чейин Соловьев Евгений Павловичке айып угузул элек, ага бөгөт коюу чарасы колдонул элек. Ошол күнү, окуя болгон күнү Соловьевти биринчи мастыгын текшерүү үчүн Сокулук райондук ооруканасына алып барат. Сокулук райондук ооруканасына алып барганда ал жердеги нөмөттө турган врач аны соо деп берип коет, мастыгын көрүп туруп, билип туруп. Андан кийин ага ишенишпей милиция кызматкерлери кайрадан республикалык наркологиялык борборго алганда ал жерде анын мастыгын тастыктап жазып беришет. Демек бул жерде врачтын үстүндөн дагы кылмыш ишин козгоо керек эле. Биз бул боюнча дагы арыз жазганбыз, ал боюнча бизге жооп берилиш керек. Соловьев боюнча алып келсек, мына УКМКнын кызматкерлери 29-февраль күнү окуя болуп атат. Ошондон кийин дароо келип туруп, аны 28-февралдан отпускага чыкты деп туруп оформить атат. Ал отпускада болобу, жумушта болобу, жумушта болбойбу, анын бул эми квалификацияга эч кандай тиешеси жок. Бирок ошону менен бирге алар өздөрүнө жоопкерчиликти алып салуу аракетин көрүшүп атат. Башкача айтканда, бүгүн биз УКМКга коррупция менен күрөшүүнү тапшыргандан кийин алар өзүмдүкү, бөлөктүкү дебей, ким кылмыш жасаса, ким коррупцияга дуушар болгон болсо, аларга чара көрүш керек. Мындай учурда УКМК биринчи болуп туруп врачты текшерип, аны текшерип, эмне үчүн кызмат убагында мас абалында автоунаан айдайт, эмне үчүн анын терезелери караңгылатылган бойдон жүрөт, эмне үчүн ошол УКМКнын кызматкерлери ушул караңгылатылган терезелерди катя өкмөттүн токтому турса дагы алып койбойт. Мына ушуларга дагы көңүл буруш керек. Эгер ал адамдар албай, анын бөлөк жөнөкөй жарандардан биз талап кылсак, бул туура келбей калат. Анда мыйзам эмне? Жөнөкөй адамдар үчүн иштеш керек, жогору жактагы адамдарга иштебеш керек деген маанини берип калат да. Учурда иштин чоо жайын Бишкек шаардык гарнизондук аскер прокуратурасы териштирип жатканы менен окуя болгондон бери бир айдын жүзү болуп калды. Натыйжа эле жок. Имиштерге караганда Евгений Соловьев болсо жоопкерчиликтен качуу аракетин дагы эле көрүп жүрөт экен. Ал эми мындай чектен чыккан чекиске тиши өтпөгөн карапайымдын аялдын артында калган балдары күндөн күнгө ар кайсыл эшикти кагып, апамдын иши эмне болуп жатат деп кайгылуу күндөрдө күн көрүп жүрүшөт. Аялга болобу, эркекке, мамлекет өз жарандарынын укугун коргоп, алардын кызыкчылыгы үчүн иштөөсү керектиги мыйзамда жазылган. Өтүр чектине чейин. Бирок чыныгы турмуш башка, чыныгы турмуш менен мамлекеттин милдеттери, вазипалары алыстап отуруп, мамлекет өзүнүн жарандарын татыктуу бага албай калгандыктан улам тигинтип Орусияга же башка жактарга жан багуу аргасы менен кетип атышат. Айтмакчы, Кыргыз Республикасы кыргыз мамлекети дейбиз сөз жүзүндө. Ал мамлекет мамлекеттик парзын, мамлекеттик милдеттерин аткарып атабы өзү? Деги мамлекет деген ким, эмне, кимдер, эмнелер? Бул суроолор менен албетте бүгүнкү күндө
жанын араң багып аткан карапайым калктын башы оорубаш керек. Мамлекетти мамлекет кылып турган бийлик, анын бутактары, министрликтер, ведомстволор, облус, район, шаар, кыштактардагы бийлик өкүлдөрү мына ушулардын баарынын өз ара мамилесинде, байланышында өтө чоң проблема бар. Ал мамилелер, байланыштар айланып келип эле конституция деген чектке барып такала түшөт. Конституция деген өзү өлкөнүн башкы мыйзамы. Жарандар кантып жашаш керек, кандай эрежелерге баш ийиш керек, бийлик эмне кылыш керек, кандай милдеттерди аткарыш керек, баары көргөзүлгөн. Бир-эки сүйлөм менен коңторуп айтканда, мамлекеттеги карапайым элге президенттен баштап айыл өкмөтүнө чейин элдин кулу болуш керек деген эле сөз. 20 жыл бою иш жүзүндө кимге кул болуп келатат, муну айтып деле кереги жок. Ал эми жанагы аялдар үйдө жылуу жумшак олтурбай калды, суукта ысыкта иштеп акча таап, үй бүлөнү баккан ошолор деген маселеге келсек, бул эми чынында эле ошондой экени жалган эмес. Ресторан, кафелерде музыкаларды жаңырта коюп алып, бийлеген кыргыздын эмки учурлардагы тойлору, салтанаттары расында эле Россиядагы уулдарынын, кыздарынын, келиндеринин салып ийген акчаларына өтүп келатканы дагы ырас. Орусияда кыргыздар эркеги аял аралаш 10-15 бир бөлмөгө тыгылып жашап, курулушта курулушчу, дүкөн кафелерде официантка, пол жуугуч сыяктуу иштерде иштеп, эптеп термелеп акча чогултуп, анысын Кыргызстандагы үй бүлөлөрүнө, ата-энесине, туугандарына жиберип жатканын Кыргызстан мамлекети билгенде не, билбегенде не. Ал Орусияны кой, могу өзүбүздүн эле ички турмушта мамлекет аял затына коомдогу ордун могу жерде деп аялдын ордун ролун тактай албай жүдөп какап келатат. Анан кийин Орусиядагы кыргыз аялдарынын, кыз келиндеринин оор абалын айтабыз. Балким мамлекетибиздин өз миссиясын так аткара албай келатканынын себеби деле убактылуу нерседир. Оңолуп кетербиз, өнүгүп кетербиз деп эле үмүт кылып эле тилин тишке басып чыдап эле келатат кайран кыргыз. Бир карасаң, эркек деле киши, аял деле киши. Анткени менен мамлекеттин мамлекеттик деңгээли аялдар менен өлчөнөт экен. Тагыраак айтканда, тигил же бул мамлекеттин деңгээли ошо өлкөдөгү аял затка болгон мамилеси менен өлчөнөт деген ушундай бир айтылган жакшы кеп бар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер багыт программасын көрдүңүздөр. Биз Кудай буюрса эмки жекшембиде жолугушабыз. Саламатта калыңыздар.